мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча мыйзам долбоорун даярдадык. Анда сунуштар төмөндөгүдөй. Айыппул төлөөдөгү процедурасын бир аз өзгөрттүк. 10 күн ичинде төлөнсө 25% төлөнсө, 20 күн ичинде төлөнсө 50%, 30 күн ичинде 100%. Анын билесиң да, мурда 15 күн ичинде 50% болчу. Автоунун ээсин аныктоого жеңилдик үчүн ишеним кат жок айдап жүрүү укугун жоюу. Билесиздер, азыр ишеним кат жок жүрө берет да, ошону толугу менен ушуну жок кылып атабыз. Автоунан сатып алууда жана каттоодо генеральдык доверенность берүүнү жоюу, бирок ошол учурда айдоого уруксат берүү деп калтырып атабыз аны. Айдоого. Кийинки жасалма номерлер аныкталган учурда айыпталган тарапты 100 000 сомго айыпка жыгуу деген киргизип атабыз. Бул жасалма номерлер, поддельный. Билесиңер да, баягы фальшивый номер тагып алып жүрүп атпайбы? Ал жерде жоопкерчиликтен качып атат. Анан кийин дагы жарандарыбызга коркунуч алып келип атат. Ошого дагы аябай мындай талкуу болуп атат. Кийинки маселе авто бейбаштык кылып жол кыймыл эрежесин одоно түрү бузган айдоочуларга айып пулду кескин түрдө көбөйтүү. Анда сиздер менен чогуу кеңешебиз. Алкоголдук жана наркотикалык мас абалында автоуна айдап экинчи жолу кармалса, автоунасын конфискация кылуу деген. Бул практика бар башка мамлекеттерде. Бул жесткий киргизип атабыз, бирок да бул талкуу.